Hatim al-Asam деген чоң алым өткөн. Укмуш сөздү айткан. Сөздү көп эле айтабыз. Алла амал кылганга мага дагы силерге товфик берсин. Амал кылганга келгенде аксайбыз да. О киши айтып атат. Суроо берген экен, ошо шакирттерден бирөө суроо берсе керек да. Алла Таалага таянганың, Алла Таалага ишиңизди тапшыргандын негизи кайсы? Негизи кайсы? Десе 4 нерсе дептир. Бул Алла Таалага өзүнүн ишин тапшырып, өзүн тапшыргандын имамы болгон заманында 4 нерсе деген экен. Биринчиси, мен өтө жакшы түшүндүм, жүрөгүм менен 100% ишендим, менин ырыскымды менен башка эч ким жей албайт экен. Ошондуктан мен напсимди тынчтандырдым дейт. Дагы бир айтайын, жакшы угуңуз. Мен өтө жакшы, якын, алимту дейт. Жакшы ишенип билдим дейт. Эмнени? Менин ырыскымды менен башка эч ким жей албайт. Сиздин ырыскыңызды Алла Таала сизге жазган. Сиз гана жейсиз. Даже бир алым айткан экен, Аллага шүгүр, менин ырыскымды менин аялым дагы, балдарым дагы жей албайт деген. Сиздин ырыскыңызды эч ким жей албайт сизден башка. Ошондуктан напсимди тынчтандырдым деген мааниси кандай? Напсим, спокойный бол. Ач көз болбо. Бирөөнүн акчасын санаба, бирөөнүн чөнтөгүн санаба, бирөөнүн байлыгын санаба, кереги жок. Ал сеники эмес, ал аныкы дагы эмес. Ал буйргандыкы деп элечи. Напсини спокойный кылдым дейт мына. Экинчиси. Мен өтө жакшы билдим, түшүндүм, 100% ишендим, менин амалымды менен башка эч ким кылбайт экен дейт. Ушуну түшүндүм дейт. Таваккулдун экинчи фундаменти ушул. Мен өзүмдүн амалымды өзүм эле кылат экем, менен башка эч ким мага кылып бербейт экен дейт. Урматтуу аталар, урматтуу энелер, ага эжени, ини эже карындаштар. Мен амал кылсам өзүм үчүн эле кылам. Ушунун өзүн өзүм көрөм. Жакшы түшүнүп алыңыз. Сизгече сиз үчүн эч ким намаз окуп бербейт. Сиз өзүңүз окуңуз. Бизде мындай сөз бар, мен чоң атам, менин таятам улия болгон экен, анан кийин сууларды кайнатып берген экен. Жо сиз эмне болдуңуз? Таятаң эми кеткен эми ал. Чоң атаң, 4-чү чоң атаң жок эми кеткен эми ал. Кылган жакшы иштерин тиякта алып атат кабырда, сооптору менен машалла рахатта, ошо сиз айткандай болсо ошондой болду. Геп анда эмес, геп сизде, менде. Мен эмне кылдым? Биз ушинтип шайтан ушул жерде дагы жөн койбойт да. Ата тегине таяндырып, пайгамбарыбыз айтты. Кимдин ата теги аркага таштаса, амалы аркага таштаса, анын ата теги алдыга чыгара албайт dedi. Ошон үчүн мен тектүүмүн деп кыйкыра бербей, мен жакшы амал кылайын дегенге аракет кылышым керек. Жакшы амал кылайын. Бул жерде айтылып атканы жакшы угайлы. Мен жакшы түшүндүм, жакшы билип алдым дейт. Менин амалымды менен башка эч ким кылбайт. Сиз Куран окудуңуз, сиз өзүңүз гана. Сиз үчүн эч ким кылбайт, эч ким амал кылбайт. Ар ким өзүнүн амалын, мөмө жемишин өзү көрөт, өзүнүн аракетин, өзүнүн эмгек мээнетин өзү табат. Аны сөзсүз көрөт деп айтылын. Үчүнчүсү, мен дейт өтө жакшы билдим дейт. Өтө жакшы билдим дейт. Эмнени? Өлүм капысынан келерин дейт. Көрүп атам да, менен жаш адамдар өлүп атпайбы? Менен күчтүүлөр өлүп атпайбы? Менен байлар өлүп атпайбы? Менен сулуулар өлүп атпайбы? Менен кыйындар өлүп атпайбы? Мен өз көзүм менен көрүп атам дейт. Өлүм капысынан келет экен. Ошондуктан мен өлүмдөн алдын жүрдүм дейт. Аперитив этип. Токточу. Деп, анан алдын жүрүп жакшылар иштерди кыла баштадым дейт. Бешинчиси, мен Алланын назарынан жашырына албайт экенмин. Өтө жакшы билдим, ошондуктан күнөө кылгандан уялдым дейт. Кайерге барбайын, Алланын назарынан мен эч жерде жашырына албайт экенмин дейт. Подвалына кересиңби, караңгы жерге кересиңби, түндөсү болосуңбу, жалгызсыңбы, Алланын назарынан жашырына албайт экем, ошондуктан мен күнөө кылгандан уялдым дейт. Урматтуу умрачылар, урматтуу зияратчылар, Алла разы болсун. Ар бириңиздер Алланын коногусуздар. Алла Таалам жакшы көрүп чакырды, ыйык жерге чакырды, оңдош үчүн чакырды, дуаларыбызды кабыл кылыш үчүн чакырды, өзүнө жакындатыш үчүн чакырды, ахиретибизди куруш үчүн чакырды. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын зыяраттарыбыз кабыл болсун.